Биздин убактылуу депутаттык комиссиянын түзүлгөндөгү максаты бул биринчи премьер-министр Мухаммедкалый Дүйшөкеевичтен туугандык байланышы бар, экинчи ошол туугандарды КТ Мобайлга коюп, жетекчилик орун басарлыкка чоң өлчөмдө айлык чектеген деген ызы-чуу менен демилгеш депутаттар көтөрүп комиссия түзгөнбүз. Ошол боюнча менде так 2 суроо, жооп бергендер сиздер дагы бир сөз менен гана жооп берсеңиздер, себеби бул суроолор да берилди. Биринчи, Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, сиз Иманкадыр Рисалиевди ачык коом жана коомдук уюмга сиз сунуштаган жоксузбу, же өкмөт тараптан бирөө сунуштадыбы? Мен ал кишинин катчы болгонун жана ОБС аркылуу айлык алып жүргөнүн ушул чыккандан кийин билдим. Рахмат. КТ Мобайлдын жетекчиси Нурбек жана Рисалиевдин баласын сиз буйругуңуз менен бирөөгө көрсөтмө берип койдурдуңуз беле? Да, сизге суроо. Мен жана айтпадым, 2 майда билдим деп. 2 майда дагы орун басар экенин билген эмесмин, бирок иштеп атам деп айтты менин кабинетиме келгенде. Кабинетиме эмес, залга келгенде мен сен эмне жүрөсүң десем. Рахмат, жооп бердиңиз. Мен азыр Мүлк фондунун төрагасы, бу жерде Кыргыз Телекомдун башчысы отурат. Маалымат, мамлекеттик маалымат жана байланыш агенттиги үчөөңүздөргө суроо. Премьер-министр Абылгазиев тарабынан тууганы Рысалиевди көзөмөл кылсын КТ Мобайлга деп. Же болбосо мынчадан айлык коюп бергиле, баласын орун басар кылгыла деген кийлигишүү болду беле? Фонд Көсүмүштө Төлөбердиев төрага. Жок, мындай тапшырма же мындай сөз эч качан болгон эмес. Кыргыз Телеком. Эмил Акматов, Кыргыз Телеком. Мындай нерсе болгон эмес. Тогоев, сиз жаңы келдиңиз да. Мегакомдун жетекчиси. Сизге тапшырма болуп, жанагындай каражаттарды бөлүп бер, өзүнчө оператор болсун, виртуалдык иштебейт деген премьер тарабынан тапшырма болду. Премьер тараптан болгон эмес. Болгон эмеспи? Жок, премьер тараптан эмес. Мына урматтуу комиссия мүчөлөрү, коомчулук баарыбызга белгилүү болуп атат. Биз ачык отуруп түз кеңешкен, бул бардыгынан жакшы. Бардык нерсе айкын болот да. Эгерде жетекчилер жалган жооп берип атса, булардын совесинде. Биз чечимди токтолгон материалдар боюнча кабыл алабыз. Бул жерден эгерде премьер көрсөтмө бербесе, мен ойлойм бул Мүлк фондунун төрагасынын Кыргыз Телекомдун күнөөсү. Тиешелүү өздөрү акционердик коомдор боюнча, мыйзам боюнча аракеттенген эмес, жанагындай кемчиликтерге жол берген. Азыр мен бир суроо менен кайрылайын Мүлк фондунун төрагасына. Сиз айттыңызчы, кийлигишип иштебеген компания азырынча айлыкты азыраак алгыла, келишимде убагында аткаргыла деген мыйзамдык сизде укук бар беле? Болсо эмне үчүн муну аракеттенбедиңиз? Кыргыз Телеком даярданып туруң бул суроого чогуу жооп бериңиздер. Фонд Көсүмүштө Төлөбердиев. Закон об акционерных обществах боюнча 65 статья бар. Анда фонд не имеет права вмешиваться в операционную деятельность компании. Сизге анда суроо, эгерде мыйзамды сиз айтып атасыз, мен да сизге айтайын. 18-жылдын октябрь айында КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомуна эгер кийлигишпесеңер, мамлекеттик Мүлк фондунун социалдык фондунун өкүлдөрүн кошуп эмнеге аукционго чыктыңар? Бул биринчиси. Экинчиси, сиз РПО, МТР деген дагы жоопкерчилиги чектелген коомуна текшерүү жүргүзүп атпайсызбы финансы байланышы боюнча? Мына менде маалыматтар турат. Же сиз таңдалмай иш кыласызбы? Сиз аукцион боюнча айтып атсаңыз керек, жана бизге кайрылган Кыргыз Телеком члены комиссия болуп бергиле деп. Ошондо биз өзүбүздүн бир специалистибизди бөлүп бергенбиз. Жок, мыйзамда кийлигишүүгө тыюу салынган деп атасыз. Сиздин кийлигишкен фактын айтып атам. Бул указание бериш боюнча кийлигишүү да. Биз ажы указание берген жокпуз, а как член комиссии биздин специалист катышты. Бул биринчи. РПО РМТР боюнча мен эгер эсиме эметпесе, бир кандайдыр бир эме болгон, кайрылуу болгон, арыз болгон да. Ошол арыздын негизинде биз, конечно, реакция кылышыбыз керек болду. Рахмат. Кыргыз Телеком кыскача да жооп берсеңиз. Мен түшүндүрүп кетейин, аукцион боюнча. Эмил Акматов, Кыргыз Телеком. Микрофонго жакыныраак. Аукцион боюнча. КТ Мобайл аукционду өткөзгөндө как раз биздин акционерлерден Жок, аукцион боюнча сураган жок. Мен сурадым, эмнеге кийлигишпедиңиз? Мегаком менен КТ Мобайлдын чырын коомчулукка чыгарбай, сиздин дочерний компанияда эмнеге чечпедиңиз? Ошону сурап атам. келишүүгө аракет кылдык, келиштик. Ошон үчүн Акылбек Жекшенович менен ошондой бир келишимдерге келишип, сүйлөшүп ишке ашырып атабыз баарын азыркы убакта.
Акылбек Жишенкулович, акыркы суроо. Сиз эмнеге коомчулукка чыгарбай эле премьер-министрге кирип, сизге басым кысым болуп аткан жөнүндө токтотуп коюуну өтүнгөн жоксуз? Премьер-министрге дейсизби? Ооба. Бул маселе айтылган, мен айткам кирип. Проблема болуп атат. Кайсыл убакта айттыңыз? 2-майдан кийинби же мурунбу? 2-майдан кийин айтылган. Майдан кийин, да? Рахмат жооңуздарга. Бул боюнча өзүнүн тиешелүү бааны комиссия берет. Урматтуу кесиптештер, жарыс сөз көтөбүз. Мен сиздерге сунуш кылат элем. Суроо жооптор 5 мүнөттөн